салматсарбы. PowerPoint'тон мындай слайд биринчи түзүп алып, андан кийин могу файлды басабыз. Бул жерден файлды басып, бул жерден экспорт деген сөз турат. Экспортту ачсак, создать видео деген чыгат. Создать видеону басып, андан кийин могу жерден использовать записанное речевое сопровождение и время показа слайдов дегенди ачсак, бул жерде записать речевое сопровождение и время показа слайдов деп чыгат. На ушчерди бассаңар начать запись болот. Анан мына бул жерден мына минутасы кетип атат, сиз сүйлөй бересиз. Анан муну бүткөндөн кийин улам слайдды жылдырып, мынтип аткара бересиз дагы сүйлөп. Аягында ноутбуктун могу жериндеги эск деген клавишаны басасыңар. Бассаңыз бул жерден чыгат ал. Чыккандан кийин кайра бир сыйра угуп көрүңүз. Просмотреть деген турат, ушуну менен угасыз. Уккандан кийин анан сакташ керек болгондон кийин могу создать видео дейсиз дагы, муну бассаңыз анан бул могу жерден көрүнүп, бул жерге атын жазасыз, анан могу жерден көрүнө баштайт сакталганы. Мына могу жерде көрүнүп турат. Ушул толгондон кийин сакталган болот. Ошентип үнүн жаздырып алсаңыз болот.